Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу караколдуктар! Каракол шаарынан кененирээк жер деп, тынчыраак жерде үй салам деп участок издеп аткандар болсо, Каракол шаарынын Торгоевдон ылдый, аты Варваровка району деп элдин баары эле билет. Ушул жерде, Бөрүбашский көчөсүндө, переулок Бөрүбашскийде ушул эски үй участогу менен сатылып атат. Участоктун аянты документ боюнча 13 сотых. Көргөзгөндө, мына могу шыйпырдан баштап тетигил үйгө чейин көчө жак жагы, көчө жак тарабы широкий да. Азыр ичинен корону да көргөзөлү, достор. Бул жер тынч район, суусу бар. Мына участоктун ичинде суусу бар. Бул эми эски үй, илгери орустар жашаган үй экен. Анан карагыла, участоктун аянты мына ушундан баштап тетиги үйгө, дубалга чейин. Участок 13 сотых документ боюнча, фактически андан чоңураак дейт. Баасы 20 000 доллар. Кызыккандар болсо, тынч районунан кенен участокко үй салып жашайм дегендер болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар.